Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 3 май 2023 жыл. Мен сиздерге Баха Гагарина көчөсүнүн кесилишинен бир сатылуучу квартира көргөзмөкчүмүн. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Баха Гагарина көчөсүнүн кесилиши, ошол жердеги круговойдо турам, туугандар. Ушул эле жердин батыш тарабында бул көп кабаттуу үйлөрдөн бир бөлмөлүү квартира сатылат, туугандар. Анан бул жерге чейин шаардын бурч-бурчунан маршруткалар келет жана шаардын бурч-бурчунан маршруткалар менен бара аласыздар, туугандар. Түз чыксаңыздар, Ахунбаева, бул жактан түз чыксаңыздар, Манас проспектисине бара аласыздар, туугандар. Бул Гагарин менен. Дагы эмне маалымат, туугандар? Анда эмесе барып, эми калган маалыматты бир чекеден берейин. Мынакей, бул короосу, туугандар. Лифт бар, бул подъезд менен кирсеңиздер, сегизинчи этажда жайгашкан. Бул жагында балдар окуган аянтча, маркеттер, тегерек четте мектеп, садиктер баары бар экен. Мынакей, туугандар, сегизинчи этажга да чыгып келип калдым. Лифт менен чыгып эле сол тарапка карай бурулсаңыздар, мынакей, бул эшикте бүгүнкү чыгыштагы бир бөлмөлүү квартира жайгашкан. Мынакей, бул негизи кирүүчү эшиги. Так, мынакей, бул кире бериш. Ремонт жаңы, бул көп кабаттуу үйлөр деле өзү жаңы эле салынган и документтери так бар. Алсаңыздар эле, ошол күнү квартира ээси сиздерге өткөрүп берем дейт. Так, андан ары мынакей, бул жакта ажаткана жана душ, ванна. 44 квадрат метр, туугандар, 44 квадрат метр. И бул жакта мынакей бир бөлмө. Полдор ламинат, дубалдары көрүп обой. И мектеп, садик, медресе жанында бар, туугандар, маркеттер. И плюс бул мебелдер калат экен, туугандар, бул мебелдер калат. Жана мына бул көрүп тургансыздар, Баха көчөсү. Могу Баха, бул жакта мынакей ипподром көрүнүп турат. Бул жерден кандайдыр бир эмелер болсо, кенен бул жерден сиздер көрө алат экенсиздер үйүңүздөрдө отуруп эле. Так, дагы эмне маалымат? Коммуникация боюнча айтсак, баары центральный отопление, газовый экен, туугандар. Азыр аны да көргөзөм. Газ киргизилген. Так, бул жакта кухня, бул кир жууган машина, бул холодильник, мебель, могул кухонный баары калат. И мынакей, бул жакта газ счетчиги и бул жакта мынакей газовый котел, бул менен үйүбүз жылыйт. Так, газовый электрический плита, уже газ кошулган, туугандар. Мына ушундай. Так, дагы эмне маалымат? Негизинен жакшы бир бөлмөлүү квартира экен, туугандар. Баасы бул квартиранын 44 000 доллар, бир аз арзандатуу болот. Эгер жаккан болсо, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот, туугандар. Ээлеринин номерин экранга эси деп калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага, бул квартира ээсине чоң жардам берген болосуздар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар, туугандар.